Ирригацияны өнүктүрүү программасын ишке ашыруу абдан маанилүү биз үчүн. Бул программаны 2020-жылга чейин үч этапка бөлүп аткарабыз. Биринчи топко кирген 17 ирригациялык объектилерди куруунун каржы булактары аныкталган. Экинчи топко кирген 14 объектилер инвесторлордун жардамы менен курулат. Биринчи жана экинчи топтогу долбоорлор 2024-жылга чейин ишке ашат. Анын алкагында жалпы суммасы 18 миллиард сом суммасында каржыланган 31 суу чарба объектилери ишке берилет. Натыйжада 27 миң гектар жаңы сугач жер пайда болот. Калган үчүнчү топтогу 12 долбоор 2020-жылга чейин ишке буюрса ашырылат. Ирригацияны өнүктүрүү программасынын алкагында жалпысынан 46 суу чарба объектисин куруу жана реабилитациялоо каралган. Бул программа боюнча талап кылынган сумманын жалпы көлөмү дээрлик 59 миллиард сомду түзөт. Бул абдан чоң, мындай амбициялык программа, оор программа. Бирок ошо оорундугуна карабастан, ушуну сиздер менен бирге, жалпы эл менен бирге ишке ашыралы деген мына ниет менен аракеттерди жасап атабыз.